Кеткенге бетеш Ринат Саякбаев менен анын каршылашы өзбекстандык Шахрух Жумабаевтин ортосундагы беттеш. Биз эки мушкер тууралуу айтсак, Ринат Саякбаев 23 жашта буга чейин Web Profight 6-7 Web Global'дын ошол 6-9, 10-12 мелдештеринде жеңишке жеткен жана ошол эле Казакстандагы Алаш Прайд мелдешинде дагы жеңишке жеткен Ринат Саякбаев 15 беттеш өткөн, анын 10 жеңишке жетсе 4 ирет тең чыгып, 4 ирет жеңүү жазасын тартып, 1 ирет тең чыккан. Айтор мына ушул рингтеги мелдештерди өтүүгө өткөргөн, анын каршылашы Шахрух Жумабаев профессионалдык рингде 1 беттеш өткөрүп, 1 ирет жеңишке жете алган Өзбекстандын ушул кармаш уруш боюнча чемпиону. Жана биз спортчулардын аракеттерин байкайбыз. Ринат Саякбаев өзүнө ишенимдүү. Жана анын ишенимдүү болуусунун себептерин байкап көрөбүз. Ой-ой-ой, каршылашы түч бурчтукка дагы түшүп кала алды. Жана Шахрух Жумабаев 22 жаштагы өзбекстандык спортчу мынтип багын өрөт. Жана Ринат Саякбаев оңой менен кое берген жок. Жана аны мынтип кардансуунда себеби бар. Буга чейин ушул бет менен ушул көздөр менен болгон тиктешүүдө Шахрух Жумабаев каршылашын ушул мен сени оңой эле ултоң жем коем деген сыяктуу дагы өзүнүн ишараттарын көрө алган. Бул жерде эми Ринат Саякбаев анын жообун дагы берип койду. Айтор Рико деген ушул кайманаты бар спортчу мынтип эми өзүнүн кезектеги жеңишине жетет жана бул жеңишине ушул ишенимдүү түрдө жете алды. Демек Ринат Саякбаевди биз жеңиш менен куттуктайбыз. Албетте.